Бүгінгі күнде 40 мыңдан ашығырақ халық бар. Нарын шаарында иштеп жатқан жападан жалғыз мына ғана жол чырағы бар. Ошондой эле қаланың қалған бөлігінде жол чырактары мындай ғой, тиешелүү атайын жол белгилери жоқ. Bunun kesepeden akırkı кездері жол кырсыктары көбөйүүдө. Сүйүндүк Касмалиев ардактуу эс алууга чыккандан бери нарындыктарга такси кызматын көрсөтөт. Ошого жараша анча чоң эмес шаарды коен жатагына чейин жакшы билет. Айдоочу катары аны дээрлик жарым кылым асфальт төшөлбөгөн жолдордун жаңартылгандыгы кубандырууда. Анча да быйылкыга белгиленгендер толугу менен аякта элек. Айрыкча алигиче жол чырактары менен жол белгилеринин орнотула электиги опурталдуу жагдайларды жаратууда. Жол жазалган, жакшы жолдун жазалышы, бирок эмедей болсо жарык жок жолдо. Перекрестктордо знактар жок. Ошо азыр болсо Кудай сактасын деп эле айдап жүрөбүз. Түнкүсүн болсо айдоого мүмкүнчүлүк жок да почти. Өзгөчө кары кишилерге. Тилекке каршы жолдо жүрүүдөгү мына ушундай өзүн өзү билип, өтүгүн төргө илүүчүлүк ар кандай авариялардын себепкери. Алсак, акыркы бир айда эле 7 жол кырсыгы катталып, 9 адам ар кандай деңгээлдеги жаракаттарды алышса, бирөөсү каза тапкан. Алардын арасында 3 мектеп окуучусу да болгон. Андыктан Нарын шаардык жол кыймынын коопсуздугун камсыз кылуу кызматындагылар профилактикалык иш-чаралар менен алек. Бүгүнкү күндө Нарын шаарынын ичинде жол кырсыктары аябай өсүп атат. Мунун ичинен айрыкча жаш өспүрүмдөр арасында качкан жол кырсыгы көп катталып атканына байланыштуу. Күнүгө эртең менен ушу мектепке окуучулар барып аткан маалда ошо окуучулардын коопсуздугун камсыз кылуу максатында күнүгө эртең менен балдарды бөлүп ар бир мектептерде ошо окуучулардын коопсуздугун камсыз кылуу максатында күнүгө бирден инспектор ар бир мектепке бөлүнүп атат. Мындан сырткары түштө мектептен тарап атканда жана кечинде мектептен тарап атканда ошо окуучулардын коопсуздугун алдын алуу максатында ар бир инспектор ошо мектептин түшүндө иш алып барып атат. Жергиликтүү бийлик башындагылардын жана тиешелүү мекемелердин адистеринин билдирүүлөрүндө жогорудагыдай ыңгайсыздыктар убактылуу гана. Абалды жакшыртуу боюнча көрүлүп жаткан азыркы чаралар өз максаттарына жетсе, бардыгы орду ордуна келмекчи. Анан ушул жолдун проектисинин ичинде ушу жол чырактардагы түнкү жарык, анан жана жол белгилеринин баары камтылган. Мына четинен бүтүп келатат. Мына жакын каранчында ошо жол чырактар да коюлат, жана жол белгилери да коюлат. Жарыктандыруу боюнча азыр эле буларды жана подрядчик менен такташтык. Эртең менен линияларын тартып, трансформатор где-то максимум 10 күндө уже көчө жарыктандырууну беребиз деп атат. Буюрса көчө жарыктандыруу бүтсө, дарактын 2 түрүн алып келип азыр пробага көрдүк. Кыштан кандай, суукту кандай көтөрөт, жазда азырлeenияны баштайбыз. Антке менен түйшүк түгөнөр эмес, келерки жылда шаарды жашылдандыруу менен бирге эле майда көчөлөрдү ретке келтирүү жана инфраструктураны жакшыртуу боюнча долбоорлор жүзөгө аша баштамакчы. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР Нарын шаары.